Эмне үчүн мени бул жерге чакырдыңыз? Үйгө барбайт белеңиз? Эмне үчүн жумуштан эрте чыктыңыз? И бүгүн жумуштан атайын эрте чыктым. Жумуш артынан жумуш болуп же сага эмес же балдарыма көңүл бура албайм. Анан бүгүн атайын жумуштан эрте чыгып сени бир ресторанга апарып келдейм элегем. Буга кандай дейсиң? Ресторан дейсизби? Өткөндө эле барбадык беле? Кайра-кайра эле бара беребизби? Ал барганыбыздан бери канча өттү? Бир ай өтүптүр го. Ошондо экөөбүз эң акыркы жолу бир ай мурун бардык беле? Айэнеңиз менен эң акыркы жолу качан бардыңыз эле? Апа, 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 ачыгын айтканда мен бул суроого жооп бере албадым. Сиз менен качан барганымды эле тата албайм, апа. 9 ай. Жүрөгүн астында көтөргөн апа. Өзү жебей, бизди жегизген апам.